Apple компаниясынын негиздөөчүсү Стив Джобс бул жарыктык менен коштошоор алдында эмнелерди ойлонуп, кандай сөздөрдү айтып кеткендигин билесизби? Стив Джобс кайталангыз, уникалдуу инсан эле. Ал тууралуу ар ким өз деңгээлинде ой жүгүртөт. Бирок, ал коомго аянбай чоң жаңылык киргизгендиги, акыркы жылдардагы эң белгилүү жана бизнес жаатында өтө ийгиликтүү инсан болгондугу талашсыз чындык. Ал ээлик кылган активдер 7 миллиард доллар менен бааланды. Колуңуздагы iPhone анын эң зор эмгеги болгон Стив Джобс 56 жашында ашказан рагы дартынан бул дүйнө менен коштошкон. Мындай инсан ичер суусу түгөнөрдө бүткүл өткөргөн өмүрүн көз алдына келтирип, жашоомдун бүтүшү ушулбу? Тапкан нерселеримден ушинтип эле айрылып каламбы? Деп эмнелерди ойлонуп, эмнелерди айтып кеткендигин бөлүшөбүз. Анда эмесе баштадык. Мен бизнес чөйрөсүндө ийгиликтин туу чокусуна жеттим. Башкалардын көз алдында менин жашоом ийгиликтердин жашоосу көрүнөт. Бирок жумуштан тышкары жашоомдо кубанычтар өтө аз болду. Акыр аягы байлык бул жөн гана менин жашоомдогу көнүмүш нерсеге айланды. Эми болсо ооруканада жатып, бүтүндөй өмүрүмдү көз алдыма келтирип, ушуну түшүнүп жатамын. Көрсө, мендеги атактуулук, эбегейсиз байлык өлүм алдында маанисиз болуп, эч нерсеге арзыбай калат экен. Сиз кимдир бирөөнү айдоочу катары жалдап алууңуз мүмкүн. Сиз үчүн иштей турган адамдарды да тапсаңыз болот. Бирок, сиз канчалык бай болбоңуз, дартыңызда ала турган адамды жалдай албайсыз. Материалдык нерселерди табууга жана сатып алууга болот. Бирок, сатып алууга болбой турган, табылбай турган бир нерсе бар. Жашооңуз бүтүп баратса, аны сатып ала албайсыз. Андыктан өзүңүздү баалаңыз жана башкаларды урматтаңыз. Адам баласы канчалык улайган сайын ошончолук акылдуу боло баштайт экен. Жана барган сайын көптү түшүнө берет экен. 30 доллар турган саат менен 300 долларлык саат бир эле убакытты көрсөтөт. 30 долларлык капчык көтөрөбүзбү же 300 долларлыкпы? Экөөсү тең бирдей эле суммадагы акчаны батырат. 150 000 доллар турган автомобилде жүрөбүзбү? 30 000 долларлык унаадабы? Жүрүүчү жолдор, аралыктар бир жана бир эле жерге барабыз. 300 метр квадрат аянттуу үйдө жашайсызбы же 3000 метр квадраттуу хан сарайда жашайсызбы? Баары бир жалгыздык бир күн келет. Акырында баарыбыздын бара турган жерибиз белгилүү. Муну менден эч ким ката деп талаша албайт. Мен түгөнүп жаткан өмүрүмдү өз көздөрүм менен көрүп турам. Сиздин чыныгы жан дүйнөңүздөгү бакыт материалдык байлыктардан көз каранды эмес. Эгерде учакта биринчи класста учуп баратып кулай турган болсоңуз, кадимки эле эконом класста учуп бараткандар менен чогуу кулайсыз. Мага азыр ден соолук керек. Миллиардер бай болсом дагы, аны мага эч ким саткан жок. Жашоодо эмнелерди гана көрбөдүм. Менде азыр материалдык жактан эч кандай чектөө жок. Менин байлыгым кээ бир мамлекеттин байлыктарынан дагы көп. Бирок ал байлыктар мени сактай албай турат. Жашоодогу эң чоң максатым болгон Apple компаниясын негиздедим. Аны дүйнөдөгү эң алдыңкы, эң кымбат корпорацияга айланттым. Мен максатыма жеттим. Тоонун эң бийик чокусуна чыктым. Бирок ал максаттарга жетүүдө өмүрүмдү, ден соолугумду садага чаптым. Муну түшүнөсүз деп ойлойм. Жашоодогу эң чоң бакыт жаныңызда чын дилиңиз менен баарлаша турган досуңуздун же жакын адамыңыздын болуусу. Стив Джобстун ой боюнча жашоодогу эң керектүү талашсыз 5 чындык. Балдарыңыздарды тарбиялап жатканда бай болууга эмес, бактылуу болууга үйрөтүңүздөр. Анткени алар чоңойгондо нерселердин баасын эмес, баалуулугун билишет. Тамак ашты дары катары азыктаныңыздар.
болбосо дарыны азык катары колдонуп каласыз. Сизди жакшы көргөн адамдар сизден кетүүгө 100% себеби болсо дагы, сизден кетпөөнүн туруктуу болуунун бир себебин табышат. Адам болуп жашоо менен адамгерчиликтүү адам болуп жашоонун ортосунда чоң айырма бар. Эгер де тездикти кааласаңыз, жалгыз басыңыз. Ай эгер де алыска барууну кааласаңыз, анда чогуу басууну үйрөнүңүз. Эми болсо, дүйнөнүн эң мыкты 6 дарыгерлери жөнүндө айтып берейин. 1-чи күн нурлары. 2-чи эс алуу. 3-чи денени чыңдоочу көнүгүүлөр. 4-чи диета, же болбосо мүнөздөп тамактануу. 5-чи өзүңүзгө болгон ишеним. 6-чи достор. Буларды жашоонун ар бир тепкичинде сактап, сергек жашоо менен рахат алыңыз. Стив Джобс. Мына достор, бүгүнкү видеодо Стив Джобстун өлөр алдындагы кээбир сөздөрү жана буга байланыштуу бир топ кеңештери менен бөлүштүк. Биз бул сөздөрдөн улуу жаратуучубуз тарабынан өлүм периштеси жиберилгенде, улуу Аллахтын каалоосун эч ким, эч нерсе четке кага албастыгына дагы бир жолу нандык. Ден соолуктун жана чөйрөбүздөгү жакын инсандарыбыздын кадырына өз багында жетүүбүз керектигин түшүндүк. Атактуу жана бай адамдардын дагы жашоосунда албетте арман өксүктөр болорун жеткиргибиз келди. Ал эми биздин ислам динибизде бул нерселердин баары ачык айкын айтылган. Бүткүл адамзаттын асылы көсөмү болгон пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалям хадисинде адамдардын көбү баркын билбеген эки жакшылык бар. Алар ден соолук жана бош убакыт деп мындан нечен кылымдар мурун айтып кетпеди беле? Мүнөздөп тамактанууга байланышкан сүннөттөрдү, эң чырайлуу мамилени, көпчүлүк менен макулдашып кеңешүүнү, спортту, деги эле адамгерчиликтүү адам болуп жашоону өз жашоосунда ким көрсөтүп кетти эле? Алланын сүйүктүү элчиси, биздин үлгүбүз болгон пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалям эмес беле? Улуу Аллах таала берген ден соолуктагы аманат, убакыттагы аманат, 5 күндүк өмүрүбүздү кантип жашоо, кантип убакытты өткөрүү, кандай адам болуп, кандай адамгерчиликтүү адам болуп жашоо өзүңүздүн тандооңуз. Сүйүктүү көрөрман, сизге көптөгөн видеолорду даярдап жатабыз. Эң сонун маалыматтарды кыргыз тилине которуп, элибизди болушунча жакшы маалыматтар менен камсыз кылуунун үстүндө иштеп жатабыз. Андыктан өзүңүздү өнүктүрөм десеңиз, ойлонбостон каналыбызга катталыңыз. Тартынбастан комментарий калтыра бериңиз жана бул эмгегибизге бир лайкыңызды аябаңыз. Мындан эч жериңиз кемип калбайт. Эмгек бизден, баалоо сизден. Жакшылык кылуучу эки топ бар. Биринчиси аны жасоо менен алек болсо, экинчиси таркатуу менен.